Азирети Умардын дагы сонун сөзү бар. Бир күнү мечитте отурса, аркасында бирөө өтүп баратат дейт. Башы эңкейген, эки колу төшүндө, бүкүрөйүп алып. Чакырат, бери кел дейт. Азирети Умар момундардын башында амир да, падыша. Азирети Умардын бери кел деп чакырганына жанына келип отурганда дагы бүкчүйөт монтипчи. Бул абал эмнеден дейт да, эмне мындай болуп калдың десе, Азирети Умардын сөзүнө даап сүйлөй албай калат да. Жанындагы айтат, зухуд дейт да. Дүйнөнү колу менен аркасына түртүп койгон, только ибадат менен алек болгон адам деп бирөө жооп берет жанындагы десе, Азирети Умар айтат: ар дайым мындай боло албайсың, бир күнү белиңди түздөйсүң, анда эки жүздүү болосуң дейт. Бир экинчиси, башыңды Аллах Таала денеңдин эң жогорку жерине койгон. Саждадан башка маалда ийилүүсү, жүгүнүүсү арам дейт.